Хумтур Голд Компанинин автопарка, атамекендик Шевроле Трекер, кроссовер менен толукталды. Хумтур Голд Компани жаук акционердик коому, атамекендик өндүрүштү колдоо, жана компаниянын паркын жаңыртып, модернизациялоонун алкагында корпоративдик автопарк үчүн Тулпар Моторс заводунан чыгарылган бир нече Шевроле Трекер кроссоверин сатып алды. Белгилей кетсек, сатып алган Шевроле Трекер унаалары кызмат мөөнөтү аяктап бараткан кроссоверлерди алмаштырат. Атамекендик өндүрүштөн чыгарылган бул автоунаалар компаниянын Бишкек шаарындагы жана аймактардагы кызматтык максаттары үчүн колдонулат.